Кыргызстанды тандап алдыңыздар? Биз Кыргыз тили институтта окуйбуз, бир жыл болду. Кар жааганда кар киши жасап ойнодук, чана тептик. Манту, беш бармак, плов, боорсок тамактары жагат. Сиз дагы жакында кыргыз болуп калат окшойсуз, эгерде беш бармакты жакшы көрүп атсаңыз. Ошол кардынын гана чыккан, эй, баладан, эй, капырай караса көзгө илинбей, кара баскан тай туру кайда экени билинбей. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Бүгүнкү менин маектештерим өлкөбүздүн ар кандай шаарларында чогуу ээрчишип жүрүп калган студенттерди көрүп калдыңыздар болуш керек. Тактап айтканда, бүгүнкү менин маектештерим индиялык, пакистандык студенттер, кыргыз тилин сүйлөп, жада калса Манасты айта алышат. Бүгүн конокто Мухаммед Халид жана Рахат мырза болмокчу. Саламатсыздарбы! Саламатчылык, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Келиңиздер, маектин баштаардан мурда ушул суроодон баштагым келип турат. Дүйнө жүзүндө көптөгөн өлкөлөр бар. Эмне үчүн Кыргызстанды тандап алдыңыздар? Мен Кыргызстанга сапаттуу билим алыш үчүн келдим. Менин ата энем Кыргызстанда жакшы окуу жай бар, окуп жакшы дарыгер бол дешти. Келиңиздер, эми телекөрүүчүлөр менен өзүңүздөр тууралуу маалымат бере кетсеңиздер, тааныштырып кетсеңиздер өзүңүздөрдү. Менин атым Рахат Мирза, мен Индиядан келдим. Мен Кан шаарында Саткинбей Азия медициналык институтта окуйм. Менин атым Мухаммад Халид, мен Пакистандан келдим мен дагы. Кыргызстанга келген студенттерди байкасак, алар англис тилин үйрөнүп келет да, орусча билбейт же кыргызча билбейт. Анан бул жакта сүйлөшүү кыйыныраак болуп калат да. Анан сиздер кыргыз тилин үйрөнүп алыпсыздар. Канча убакыт кетти кыргыз тилин үйрөнгөнгө? Биз Кыргыз тили институтта окуйбуз, бир жыл болду. Биздин мугалим абдан жакшы окутат. Анан биздин өлкөгө келгенде ар кандай кызыктуу окуялар да болот да, кыйынчылыктар болот. Анан эсте калган окуяларды айтып берсеңизчи. Кар жааганда кар киши жасап ойнодук, чана тептик. Жазында тоого бардык, ошол мага жакты. Сиздерди кыргыз тилин түшүнбөйт деп дарегиңиздерге ар кандай пикирлер айткандар болот болуш керек. Сиздер угуп түшүнөсүздөр аларды. Анан эмне дешет алар? Мен кыргызча сүйлөгөндү башкалар кубанат, азаматсың деп айтышат. Сиздер бул жака келип көптөгөн адамдар менен тааныштыңыздар, дос болдуңуздар. Анан өздөрүнүн пайдасын ойлоп колдонуп кеткендер болгон жокпу? Кыргыз эли абдан жакшы, орой мамиле кылбайт. Ошондойбу? Анан ар бир өлкөнүн өзүнүн тамак аштары болот. Бул жакта башкача тамак, ал жакта башкача дегендей. Анан тамак аштан кыйналган жоксуздарбы, көнө албай? Институтта бизге Пакистан тамактарын жазып беришет. Бирок мага манту, беш бармак, плов, боорсок тамактары жагат. Келиңиздер анда, сиздерди интернеттен кээде көрүп калабыз да, Манас айтып интернетке тарап кеткен видеолоруңуздарды көрүп калдык. Сиздерден Манас анда сураналы, башыңыздарга калпак кийип, Манас айтып бериңиздер. Hey, кайран жеңгиң каникей, көңүлү жаман бөлүнүп, ошондо көзүнүн жашы төгүлүп, казгалдак деген кайран куш кайрылбай учкан талаада коркуп турат курагыр, ошол кардынан гана чыккан, эй, баладан. Чиңирип айдап, чиркирап ат борчук жолун бурду эле, жеңеген атарга турбу сунду элеңгу, ошондо атарды карап турду элеңгу. Hey, капырай караса көзгө илинбей, кара баскан тай туру кайда экени билинбей, белгилүү кулук жан эле, кан кошой батага берген мал эле, минне минне болот деп дурбу салып караса, көрүнгөндөй көрүнүп, көрүнбөсө көк туман. Көз туманда бөлүнүп, тооду болгон бурчукта, тумарайган тумшукта, кебелчи кадырдын жолунда. Ошондо келе жатат Тайтуру. Кашайгыр Алтамыш атын согундамой. Ат чабам деп кара бел, бүгүн өлөр бекенмин, каныңдан чаккан баладан, атаңдан көрө дүнүйө. Эгерде чыгып келсе Тайтуру, баш байсан бөлүмүн, арта келсе Тайтуру, атаңдан көрө дүнүйө, ажалдан мурун өлүмүн. Деп ошентип, Каныкей кайра тартып дурбуну, чыгырыгын имерип, чын козуну жиберип, чыркырап ыйлап бир далай, чындап дурбу салды эле, жалына тиктеп ошондо, катка барин алды эле. Мына ошондо Тайтору Кесен-Чекирдин боюнда келе жатат жаныбар, 30 будан соңунда көңүлү бөлүнүп, көк жал эрдин арбаги, капирай сурап алган көрүнүп, божундотуп кулатын, аники килем тотолуп, аржондотуп каранды, аники чоро жетелеп, мына ошондо карасын, көрүнгөндөй көрүндү, адамдын көңү болунду. Азаматсыздар, супер деп коеюн, э. Сонун, ушул Манасты сиздер эми досторуңуздардан үйрөндүңүздөр болуш керек, э? Кыргыз досторуңуздар барбы? Ооба, кыргыз, орус, дунган, өзбек досторум көп. Биз крикет, футбол, теннис, баскетбол ойнойбуз. Биздин өлкөнүн, Кыргызстандын эмнеси жакты, эмнеси жаккан жок? Кыргызстанда бийик тоолор, таза аба, кыш мезгили жакты. Азыр канчанчы курста окуп жатасыздар? Экинчи курс окуйбуз. Экинчи, э? Экинчи. Окууну бүткөндөн кийин бул жакта калып иштеп кетүү ойлоруңузда барбы? Мен диплом алганда Пакистанга барып дарыгер болом. Сизчи? Мен дагы Индияга барып дарыгер болом. Азыр Индия, Пакистан деп сүйлөшүп калбадыкпы. Өз өлкөңүздөргө канча айда бир барып турасыздар же жылда? Биз жайында каникул болгондо үйдө кетебиз. Сизчи? Мен дагы кетем. Жогоруда биз кадр сыртында сүйлөшүп калдык го, өзүмдүн тилимде ыр ырдагым келет, ырдап берейин деп калдыңыз, э. Ырдап бересиздерби өзүңүздөрдүн тилиңиздерде ыр? हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा, तुझसे जुदा कर हो जाएंगे तो खुद से भी हो जाएंगे जुदा। क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो, मेरे आशिकी अब तुम ही हो, चैन भी मेरा दर्द भी मेरी आशिकी अब तुम ही हो। Азаматсыздар, үнүңүздөргө береке. Ушул суроону берип кетпесем болбойт. Кыргызстан менен өзүңүздөрдүн өлкөңүздөрдүн окшоштуктары барбы? Айтып берсеңиздер. Кыргызстан кооз тоолор бар, соолор бар. Пакистандагы кооз тоолор бар, соолор бар. Индия эли менен киргиз эли жакшы эл. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү көрсөтүүдө Мухаммед Халид менен Рахат мырзанын сүйлөгөнүн угуп, сиздер да суктандыңыздар болуш керек. Сиздерге чоң рахмат, сиздер менен жакшы маек болду деген ишеничтемин. Киргиздар абдан сүйкүмдүү, биз алар менен таанышканды жакшы көрөбүз. Кыргыз эли абдан жакшы эли, баарыңыздарды. Жакшы көрөсүздөр, э. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушинтип биздин убактыбыз соңуна келип жетти. Кийинки көрсөтүүдөн көрүшкөнчө саламатта калыңыздар. Саламатта калыңыз. Саламатта калыңыз.